Кыргызстанда медреселер башталгыч, орто жана жогорку болуп, 3 категория бөлүнөткөн, ал эми алардын программасы болсо, муфтияттын алдындагы уламалар кеңеши бекитип берет экен. Деги эле, ошол медреселердеги окуу программасын өзгөртүү бүгүн зарылбы. Бул багытта биз бүгүнкү программабыздын алкагында сүйлөшөбүз. Саламатсыздарбы? Азыр болсо анда студиябыздын конокторун сиздерге тааныштырып өтөйүн. Студиябызда конокто Орозбек Молдалиев агайбыз, дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын мурдагы жетекчиси, саламатсызбы? Жана ошондой эле Ислам университетинин ректору Марс Ибраев, кутмандуу күнүңүз менен. Жана Куран сабагынын мугалими Рахматулла Бекмуратов, саламатсызбы? Анда алгач Марс мырза, сизге сөздү узатайын, себеби сиз мына уламалар кеңешинин мүчөсү экенсиз, анан деги эле ошол окуу программасын медреселердеги сиздер бекитип берет экенсиздер. Ошол кандай окуу программасына кандай сабактар кирет, эмнелер азыркы тапта окутулуп атат? Кыргызстан боюнча негизги медреселердин саны дагы өзүңүздөргө маалым. Негизи 100 ашса деле, бирок бул иштеп аткан 82 медресе бар. Ошол медреселердин жана өзүңүз баяндап кеткендей, орто, жогорку деп буга чейин бөлүнгөн экен негизи. Анан ошолордун окутуу программалардагы аалымдар кеңеши тарабынан бекитилет. Албетте, муфтияттын атайын медреселер окуу бөлүмү бар. Ошол окуу бөлүмү сунуштаган программаны гана бекитебиз. Бул программалардын ичинде албетте келечектеги дин кызматкери медресте окулушу керек болгон диний сабактардын кайсы сабактар керек болгон болсо, классикалык деп айтайлы, ошол эле Куран, ошол эле хадис, ошол эле акыйда жана фыкх, ислам укугу жана башка сабактардын баардыгы камтылган, кирген. Мындайча айтканда программада ал кайсы сабактар кирилиши керек, мындайча айтканда проблема жок, өтө идеалдуу эле коюлган. Маселе ал жерде коюлган программалар ошол 80 ашуун медреселерде баардык эле учурда бирдей көзөмөлдөнүп атабы, жокпу? Бул суроо маселеси албетте. Мунун ар бирин көзөмөлдөп чыгуу биздин муфтиятыбыздын мойнундагы милдет. Аны окуу бөлүмү чындан айтканда 3-4 кіші толук көзөмөлдөп бүтө албайт экен. Биздин милдет бекитип, анан кийин кандай кетип атат сабактар, эмне болуп атат, чыккан балдардын мисалы үчүн бүтүрүп чыккан балдар кайсы жерге тапшырып атат, эмне кылып мындан кийинки турмуштагы алардын жолу кандай болуп атат, кайсы медресе илимий жактан күчтүү, мисалы үчүн кайсы медресенин сапаты төмөн, мына ушул жагын гана сурап коюу менен гана балким биз чектелип отурабыз бүгүнкү күндө. Ошон үчүн мен элем баягы программалар идеалдуу болушу мүмкүн, бирок аны негизгиси көзөмөлдөө өтө маанилүү деп ойлойм. Анан албетте бүгүн программалардын ичинде дагы замандын 21-ші кылымдын талабына ылайык болгон программаларды киргизүү замандын талабы болуп калды деген жеке пикирим бар. Көзөмөлдөнүш күчү жакшы болуш керек деп атпайсыздарбы? Анан ошол эмне себептен муфтиятта ошол адистер жетишсиз болуп атабы, же чынында эле чама чаркы чак келип атабы? Ошол кандай канткенде мындай жакшы көзөмөлдөй алат ошол программанын ишке ашып жатканында? Мунун бир канча себептери бар деп ойлойм. Биринчиден, албетте, бул көзөмөлдөөчү тараптын ошол көзөмөлдөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болуусу, кандай деңгээлде ошол деңгээлде билим дарамети болушу, ошол өзүнүн кылып аткан жумушун так аткара билүү функцияларын иштеп чыгуу. Экинчиси, албетте, мунун финансылык жагында болушу мүмкүн. Ошого бөлүнүп аткан каражат, ошо медреселердин программаларына китептер чыгыш керек. Бул жерде бирдиктүү, мисалы үчүн, программалар аты жазылган ислам укугу, фыкх деп койду, ушул берилсин деп койду. Бирок ошол китеп барбы, жокпу медреселерде? Бул проблема бүгүнкү күндө. Китеп жетишсиз. Ар бир медресе бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан каржыланбайт, муфтият тарабынан дагы бюджет бөлүп берилген эмес. Канчалык деңгээлде жардам берилип атат десе деле, ал балким фитр садакадан, балким кээде жылда бир жолу бир компьютерлик жана техникалык нерсе алып берген менен гана чектелбесе, ар бир медресе жеке форматта өзүнүн ишин алып барып атат. Жана бул медреселер колдон келишинче жашоо үчүн күрөш деп айтайын, мындайчан жашоо үчүн күрөш катарында ар бир өздөрү спонсор издейт, тапканы жакшы каржыланып, жакшы китептерин түзүп алган, программасын түзүп алган, жашоо шарттары жакшы, а каржыланбаган медреселердики болсо, ошол эле мамайдын көрү, мындайча айтканда жанагындай эле мурдагы эле кейпин кийип эптеп баягы бирин эки мугалимдердин гана күчтүүлүгү менен, балким ошол илими менен гана алып кетип аткан бир эмеле. Бирок китеп жок, программалар болсо деле аны көзөмөлдө муфтият тарабынан толук болбойт атат дегенин максатым дагы себептердин бир эки себеби ошолор. Рахмат. Анан Орозбек агай, эми сиз да ошол дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясын жетектеп турдуңуз, маселени терең жакшы билесиз. Анан негизи ошол кандай ойлойсуз, бүгүнкү күндө медреселердеги ушул окуу программасы, китеп жетишсиздиги бар деп атпайбы мына Марс мырза? Анан абал кандай, кандай баалайсыз? Анткени ушул Булан институтуна да маек бергенде айттыңыз эле, медреселерде көп учурда ушул Куран китебин жаттатуу менен чектелип калган учурлар да кезигет депчи. Чындап эле абал ошондойбу?
Kur'an'da üretat basa medrese olmuyor da Allah'ım. Mesela demez, şu çektiğim kalanlarında olmadan. Problem başka yakta. Medreselerden 70'ten aşığı, biraz aşığı işte vatat degen danlığı var. Birok, kanda işte vatat degen mesele, başka mesele. Kim sabah beri vatat degen problemi var. Bu boyunca Mars Mırza bilet. Muftiyat atıstatçıdan ötkör göndü. Muğalimlerin 80% atıstatçıya girmeye kalan. Ne toş tütpe kalan. Oşol muğalimler oğuttukan baldardan kanday molda çıkadı. Nelestet görseniz, Kırgızstan'da mekteplerin, muğalimlerin 80% atıstatçıya girmeye kalsa. Ne toş tütpe kalsa. Oşolar bilimlere, oğullara. Bu dini çöyrüge jardan beriş gerek. Bu 2014 yıldan beri götürülgen mesele. Oşunu bırak çeşkenge, çeşkende jardamlar bol bayatadı. Buğa muftiyatın da günöysi var. Bir yıldan gen gayt atıstatçıya ötkörülsün degenler oşoydan kaldı. Gayt atıstatçıya, jardan bereli, ayca sağlı degen ura ura menenle kalıp kaldı. Jalalabattağı klasik misal var. Balası Siriyaga barıp kaza bolgondo toy berip kelgile, menin balam Bishkekke çıkıp turdu, medresenin mugalimi. Uşunday medreseler var. Anan programmaları al, bu İslam özü konservatifdik din. Jaŋılık kirbeyt, özgörülbey gana turat. Ошол программадан чочулуп агыла. Сиз жана программа деп атканыңыз башка, жанагы идеологиясы башкага кетип калган. Ал талкованиядан чыгат ал. Ал жагы ошол ал уже экинчи маселе. Мына ошо мугалимдер ким деген маселеден ошол келип чыгат да. Ошол мына эле айтылган сөздү башкача кылып туруп талкават этип түшүндүрүп койсо башкача жака кетип калат да балдар. Анан бул жерден 70'ten ашык медресе мисалы үчүн Кыргызстанга кереги жок. Bunu da optimallaştırış gerek. Anan ceke medresine açı alır. Anın yolu var. Buna memleket din bilim beri boyunca konsepsiyel hakkında kabul alınat. Bırak morunku memleketin yani din konsepsiyasın kabul alınat da bu da karalgan. Dini bilim beri sistemasını reformalo gerek. Sebebi degende mi dayı? Египеттен окуп келген молдо Египеттин идеологиясын жүргүзөт. Ал ошол билимди алып келет. Жана бизде Москвадан окуп келгени Москваны жактап, Америкадан окуп келгени Американы мактап аткандай кеп да. Исламдын ичинде ар кандай агымдар бар. Египетте Аль-Асхарды барыбыз мактайбыз. Аль-Асхар азыр баштагыдай болбой калган. Биздин медресени кое тургула. Чоң окуу жерлерин айталы. Ошон үчүн биз Кыргызстан өзүбүз диний кадрларды өзүбүз даярдашыбыз керек. Ханафи мазхабынын Матриди акидасынын негизинде ошого туура келе турган программалар бар өзүбүз атам замандан бери окутуп келе аткан. Ошолорду алып, анан мынау аттестация эмени булар азыр эмесин алды. Ушул жакка жакшы жардам бериш керек университетке. Булар головной ушул болуш керек. Анан ошолорду переподготовкадан жасай турган факультет ачыш керек булар. Ошолордун баарын даярдык. Кайрадан даярдык кылып туруп отурган. Бул диний кызматкерлерди тең беле азыркы ситуацияда өзүбүз даярдабасак, проблемадан арылбайбыз. Мына көрүп атасыздар. Сауд Арабиядан окуп келгендер сөзсүз Ханбали мазхабынын идеологиясы мээсине сиңип калган. Ханафи мазхабын окуп келсе дагы. Ал сөзсүз айтат, баланча момундай деп койду, ага жаназа окулбасын деп тура калат. Ал ошого сиңип калган, ошол жерде жашаган киши. Аны күнөөлөө анчымыз күнөөлөө албас, бул мамиле бир өзү үстүү күнөө. Анан ушул жерден окутуп, медреседен даярдап алып, анан кийин жибериш керек ошол окуу жайларга. Бар окуп кел, жакшы тажрыйбасын алып кел деп туруп. Ошону мына Япониянын опыты ошондой болгон да. Анан кийин эми жана сиз айтып атасыз, медреселердин башталгыч ортоңку жана жогорку деген. Бу да туура эмес. Медресе орто диний билим бере турган окуу жайы. Илгери ошол медреселерде окуп эле анан кийин Bulan TV берген. Институтта аталбаган менен. Анан кийин мен бүттү билимге кандым демейинче ошол жерде окуп жүрө берген тажрыйба болгон. Анан азыр болсо мындай да, медресенин деңгээлин окталбагандар бар. Институт деп атын коюп алган. Мейлде кол коюп берет, институт экен макул деп туруп. Анан ушунун үчүн баарын классификациясын өткөрүп, анан дагы бир проблема бар да. Теологтор деген бар бизде. Теологтор светский билим алат деп диплом берет дагы. Алар светтик деп эсептелет. Бул светтик, бул Түркиянын модели. Бизге жарабайт ал. Бул диний билим теологтордуку дагы. Религиеведение, дин таануу бул мамлекеттик билим берүү. Бул башка. Бул мына убактылуу буларга эмени бергенден кийин бул маселени кийин чечиш керек. Диний билимди мамлекеттик эмеден ажыратпаса болбойт.
анан өз алдынча кылып, анан ошонун жолун мыйзамдаштырып туруп, анан жасаш керек анын баарын. Ооба, болбосом да болот байбы? Диний билим менен барып эле мамлекеттик кызматка кирип, иштеп кетип калса эртең эмне болот? Андайлар болот байбы азыр деле? А терең билим жок ар жакта. Же диний терең билими жок, же светский терең билими жок. Ошо үчүн бул аябай көйгөйлү маселе. Азырда токтолобуз анан сизден да сурагым келип атат, Рахматулла мырза. Негизи мына ушул сабак берет экенсиз, кандай кайсыл китептер менен сабак бересиздер? Ошол китептерди баягы муфтияттан да бекитип аласыздарбы? Же болбосо өзүңүздөр таап келген эле баягы окуу куралдары менен окутасыздарбы? Ошол боюнча да айтып койсоңуз. Биз азыр Кыргызстанда, жалпы эле Кыргызстанда медреселерде берилип аткан китептер, сабактар бул муфтияттын көзөмөлүнөн аша муфтияттын ошол окуу бөлүмү тактап ошолордун биздин орган кызматтарынын көзөмөлүнөн өткөн китептерден биз жана ошону гана сабак беребиз. Бирок жана агайлардын айтканына мен чын айтсам кошулам, азыр убагы келди. Бир реформалоо катуу, бир реформа жүрбөсө болбой турган болуп калды. Себеби устаз сабак берип аткан мугалим кандай боло турган болсо өзүнө окшош шагиртти копиялап чыгарат. Эгер алсыз туура эмес түшүнүктө ошондой болуп калган болсо, өзүнө окшош ошондой нерсени копиялап чыгарат. Ошон үчүн жанагы мемеңизге бир бардык китептер муфтияттын жана көзөмөлдөн өткөн китептер мүмкүн программа, бир эки кошумча программа өзгөрүшү мүмкүн. Бир мезгили келгенде алар деле бир чогулуп отуруп ошол программаларды өзгөрүп, бирок жана устаз айтып өткөндөй көзөмөл темасы туура. Программалар түзүлгөн, берилген, ал канчалык деңгээлде аткарылып атат. Бир жыл бою жетишеби бала, жетишпейби ошо көйгөйлүү маселе. Чындыгын айтканда Кыргызстан эмес, араб мамлекетиндер деле бир докторантура жактаган адам жок. Программа жөнүндөчү. Бир программаны иштеп чыгып, ушул бала, ушул китеп бир жылдын ичинде ушул бала ушунчу китепти окуйт экен деп ошого жараса китеп жазылыш керек деп ойлойм мен. Анан Кыргызстан лайыктап ошону андай докторантура жактаган адам жок. Араб мамлекетинде да саналуу гана алчы. Ошон үчүн мен ойлоймун, өзүбүзгө лайыкташтырып, өзүбүздүн Орто Азияга дал келе турган, өзүбүздүн мамлекетибизге дал келе турган ушундай программаларды эме кылды тактап чыгышыбыз керек. Демек баягы уламалар кеңеши азыркы тапта ушул медреселерде жалпы билим берип аткан программасын 2013 жылы бекитип берген экен да, өзгөртүүгө зарылчылык келдиби? Өзгөртүүгө зарылчылык келди. Биз эми жакынкы мына ошол алымдар кеңешинин жыйынында ушул маселени көтөрүп чыгабыз. Анан агайыбыз да туура айтып атат, чындыгында күнөө өзүбүздө. Бирок ошол эле учурда 2014 жылы жанагы президентибиздин диний саясат боюнча концепциясынын негизинде ошол ар бир диний кызматкер диплом ээси болуш керек да. Мындай эч кандай медресте иштеп аткан мугалим, жетекчилер болсо экиден диплом, мындай светтик дагы билим ээ болуш керек жогорку. Бул киргенден кирди, бул киргенден кийин ошол учурларда даяр болбой калган диний кызматкерлер жанагы агайдын эмесине да баягы сөзүнө ылайык деп айтайын, даяр болбой, мындай эч кандай окуу жайын бүтпөй, диплому жок болуп ошол учурга туура келип калды да, анан айласынан көбү жана аттестацияга кирбей калды. Чындыгында диплому жок, туура келбейт, себеби медресени гана бүтүргөн, же болбосо бир институтту гана бүтүргөн. Анан ошондуктан жетекчилик кызматка ээ боло албай калды. Азыр эми процесс башталды. Азыр көптөгөн диний кызматкерлер бүгүнкү күндө мисалы Ишан Арабаев атындагы теологиялык факультетти окуп атат, магистратурасын бүтүрүп атат, мына быйыл эле мына баягы эл аралык университеттин докторантурасына бир 6-7 киши кирди, доктор, PhD доктор теология боюнча мисалы Манас университетинде окуп атат. Мына ошогон баягы доктор, баягы заманында эгерде ошол көзөмөл, талап, контроль боло турган болсо, мен ойлойм өзүбүздүн эле модель Кыргызстандагы эле диний билим берүүнүн моделин чыгарып эле башкаларга үлгү болсок болот. Мына жакында эле Казань шаарына барып келдим. Ал жерде Ислам академиясы ачылышы болду. Болгар Ислам академиясы ачылды. Анын системасы менен таанышып келдик. Ачылышына кандай болот, эмне, кандай сабактар кирет, деги эле система кандай кетип атат буларда. Бул жакта бир аз дагы тартипти үйрөттүүдөй көрүндү. Эмне дегенде медреселердин баардыгы агай айткандай бирдей эле орто билим берүү эмесинде 3 жылдык мисалы, андан кийин бул пирамида эмесинде формасында экен да, андан кийин жогорку бир этабы бул университет, Ислам университети, анан да жогорусунда анан Ислам академиясы. Жогорку мындайча диний кызматкерлерди
Üniversiteden bütkündön giyinden bıçağa sap olup, dini çörede işteymin, kızmak kılamın, ilim taratam devatkan, magistraturasını bütkündön giyinden, doktorantur altları men okuğan, atayın akademi açıptırdı. Mürün bugün de bizden Kırgızstan'a nasıl hemen talağı geldi de hoş gerek. Üniversitenin bazasında ola o, cevap olsam özünce bir, emin ola, bu memleket mi neyri şarkak birgelikte nasıl sistemin alıp etmesek, biz hazır gevirki medreselerden okutuğu mühennetü 6-7 yıl. Gevirki medreselerde 2 yıl, 3 yıl münavide. Gevirki medreseler 9. klasın bazasında var. Gevirki medreseler 11. klasın bütüp tele barı öğretti. Demek bu cihazda da başlaman görünüşü çok. Şanda, ova, biz sırttan kaç altından geldi onday. Oy bağırız, cakşırız desek. Ertem bir sünün bir gün olsa bir gün bu cihazdan teyhanan çıkart da. Baldar, bütürgen baldar bugün. Men bunu şunu da vereyim ben ayetende. Oşu baldarga emne uval devayt ağız. Gede barıp baldarız coğorku okucaylarga giralvay kalatat. Emne gedeyin alardın elementardık canağınday atistat. Mesela atistat yok mesela için. Orta bilim bölümü emesi boyunca. Gevirki medreselerdikinde. Kevler o ortadan ütkün emes mesela. Coğurgu okucularına girel bayit bu balılar. Anda medresenin dengelmeden kalıp et evi. Anan ki nemli olatan anan giyildikse. Biz alarında tağdırın öyle şuz gerekti olayım. Onun için gelip cettik o dem. Bunu söyleşiyoruz. Bunu cakın kıymında koyuyoruz. Meselen de koyuyoruz. Anan şu programlarda birlik tüklü öyle. Canağında ile bir irarhiyalık bölümününe getkeni bir sistemada. Bir emeği gözümüyle aldığında devayet eyle. Çarcayet emes. Бирок ошол эле учурда албетте муфтияттын да өкүлдөрү менен сүйлөштүк. Мына окуу бөлүмү менен башчы менен сүйлөшкөндө ушундай айтылат да. А киши дагы туура дейт. Бизге каражат бөлүнсө, мамлекет тарабынан да жеңилдик берилсе, лицензия ар бир медресе алса, биздин да тилегибиз ошол дейт. Бирок шарт түзүлсө, аны биз аткарабыз, аткарганга даярбыз. Эгер да ошол лицензия түзүлүп, мына светтик предметтер кирилсин медреселерге деген болсо, эмне үчүн кирилбесин? Эмне үчүн коюлбайт дейт да. Ал нерсеге биз даярбыз деп алда өзүнүн сөзүндө айтып отурат да. Анан Булан институтунун баягы изилдөөсүндө ошол айрым эксперттер да айткан эле да, анан ошол баягы маалыматтар да бар да, эми бул баягы 19-жылымда, 20-жылымдын башындагы медреселерде Кыргызстандагы ошол жерлерде мисалы окуу программасын алып көрө турган болсок, ошол светтик предметтердин сабагы көбүрөөк 13-төн ашыгыраак экен, ал эми динга байланыштуу сабактардын саны бир 8-дей ушундай экен да, мындай айкалыштырганда билимдичи, анан ошол кезде эми билесиздер белгилүү илим постору чыккан ошол медреселерден окуп элечи, анан бүгүн ошондой шартка алып келүүгө мүмкүнбү? Сиз айтып атпайсызбы, медреселер даяр депчи? А бирок мүмкүнбү ошо медреселерди ошондой бир деңгээлге жеткирүү? 19-кылымда бизде Кыргызстанда светтик мектеп болгон эмес. Ошол эле диний эле мектептер болгон. Только Кыргызстан, Орто Азияда. Ал вообще исламдын өзүнөн көптөгөн сонун окумуштуулар чыккан. Философтор чыккан. Батыш ошол кезде исламдын философтору мына Анри Корбиндин китептерин окусаңыз. Франциянын современный философ. Исламская философия деген өзүнчө китеби бар. Ошолор үйрөнүп, ошолор таасирленген окумуштуулар болгон. Эми сиздин маселеңизге, сурооңузга келсек, бул диний окуу жайларына светтик предмет киргизген баш оору эмес бул. Оңой эле нерсе. Бул киргизе албай аткан финансовый себептери бар. Эптеп араб тилинен анан Куран окуткан мугалимге араң акча таап аткан медресе, мына биз баарыбыз барып мугалим болуп окуталы дейлик, бизге ким төлөп берет акчаны? Медреседен акча жок. Ошол проблема. Анан ошон үчүн мына мындай кылып атпайлыбы? Арабай университетине теологиялык колледж ачтык. Уже быйыл бүтүрөт эмелери. Быйылкы окуу жылында анан ошол программа анан сунуш кылынат. Ал апробированный программа светский предметтер муну учредительный билим берүү министрлиги, муфтият, дин иштери боюнча комиссия, университет 4 учредитель бар. Анан комиссия баарын чечет. Мына бул ушуну освоить этет экен. Дин жагынан да жакшы билим алат экен, светскийин да алат экен. Аларга 2 документ берилет. Медресени бүттү деген да алат аттестат и орто окуу билимин 11-нчи класстын деңгээлинде бүттү деген аттестат алат. Жанагы Марс айтып аткан проблема ошентип чечилет. Эгерде мен диний жагында иштейм десе, аттестатын көтөрүп барып, светтик окуп кете берет. Ошол моделди жайылтышыбыз керекпиз. Ошону апробировать этип атабыз. Ошол араң зор күч менен араң анан бул жерден айта кетиш керек, президент күчкө салып эле ачкыла дегенден эле ачылды. Светтик министерстводон тоскоол чоң болду бул жерде. Ошол апробировать анан эле сиз ойлоп атасызбы, медреселерге эмес, бир колледжди аңаштырдык. Анан эми ошол иштеп атат. Экинчиден диний кадрлардын жетекчи кадрларын даярдай турган институт ачылган. 18 айлык, 30 айлык программа болот кийин.
ошолор светский дагы, диний дагы билимдер, жогорку билимдерди окуп атат азыр. Аябай жакшы эмелер окудулар, түрктөр жардам берип атат. Эми бул жерде дайыр маселе. Биз Американы ашып, тияк бияка жүгүрүп эле бир нерсе араб мамлекети дейсиңер, мына түрк мусулмандар турбайбы түрктөр, тилибиз да жакын. Ханафи мазхабындагылар, буларды мунун баары атырап атандай. Которулган китептери да бар, кыргызчага да которуп берип атышат китептерди. Биз заказ кылган китептерди которуп берип атышат. Ошолор да убадасын берген, биз да которуп берели деп. Алыска барбай эле ошол жерден алып эле, анан ошон менен эле ималалашып эле, анан иштетип кетсек болот. Буга жөн эле бир көп Американы ашкандын кереги деле жок. Анан жанагы медреселердин иштетпей анан көбөйтпөй аткан себеби бар. Кээ бирөөлөр эптеп медресе ачып алып оокат кылып атат. Ошон бизнес кылып алган менчик медресе. Анан арабтар келсе, ассаламу алейкум, ажы жардам бер деп дегендер дагы бар. Эми ошону кайсы балдар бүтөт байкуш балдар. Убал балдарга эшик ажарбай калып калып атпайбы. Анан ошол мас мамлекет муну чечкиндүүлүк менен эме кылыш керек. Ай, мына университетке жаңы келдим арс. Бир жакшы выпускникти айтып бергил шу ислам университетин бүткөн баланча окумуштуу бар экен Кыргызстанда диний жагынан деп. Жок, университеттин өзүндө жакшы мугалимдер жок болот атпайбы. Ошо финансовый маселе келип такылат, баары эле келип. Анан эми канткенде ушул маселени чече алабыз дагы, анан жогоруда сиздер да айтып атпайсыздар, мисалы баягы окутуучулар боюнчачы, анан баягы аттестациядан өткөрүп жана текшергенде эми көп баягы окутуучулардын көбү билим деңгээли боюнча да маселе жаралып, анан абдан бир сынып пикирлерге кабылбадыбы? Анан ошол жактан алып койгондо бир эле аттестациядан өткөрүп коюу жетиштүүбү, же болбосо андан ары дагы алар менен иштешүү бир процесстер барбы? Ал жерде мындай аттестациянын себеби бар да. Функционалдын анализ жүргүзүлгөн коргоо кеңешинин көрсөтмөсү боюнча аттестация жүргүзүлгөн. Ал медреселердин мугалимдерине жанагы светский дагы, диний дагы жогорку билим болсун деген талап өтө катуу коюлган эмес. Вообще диний билими жок дагы мугалимдер бар экен. Ошол маселе. Маселе ошондо болуп атпайбы? Анан кийин дагы бир маселе бар. Медреселердин мугалимдерин коелу. Облустун казылары жүрбөйбү, билими жок казылар. Анан ошо кантип барып медресени текшерет облустагы медресени, өзүндө билим жок. Проблема на проблеме отуруп атат бул жерде. Бул жерде керексинде да бар, кемигинде да бар да проблема. Муну комплексин чечиш керек. Ушуну баштап атканбыз, анан кийин эле баягы эми дагы билбейм, кандай болуп чечилет башка жагы, бирок каршылыктар чоң бул жерде. Мен кошумча эмелеп кетейин да. 92 жылдан бул жагына мечит 36 болгон болсо, азыр эми 2800 ашып кетти деп атпайбызбы? 20 жылдын ичинде, 25 жылдын ичинде бат эле бир өсүү болду да. Эми албетте бул биринчиден Алла Таала тарабынан ар бир жүрөккө берген ыймандуулук ролгондо үчүн ошол бир диндарлашуу процесси жүрдү Кыргызстанда. Дин эркиндиги деген саясат ал нерсеге дагы өзүнчө бир мындай эме болду. Бирок жардамчы болду. А ошол эле учурда ошол диний кызматкерлердин илим деңгээлин тарбиялап чыгып, пландуу алып кетүүгө мына ушул 92 жылдын бул жагына дагы жакшы көңүл бурулбагандыктан, көзөмөл жакшы болбогондуктан, медреселер жетиштүү бир деңгээлде илим бере албагандыктан, жетиштүү эмес да, медресе да жетиштүү эмес. Ал адамдар имамдарды бүгүнкү күндө карап көргөндө, албетте анан биз ойлогондой идеалдуу формадагы диний кызматкер катарында караганыбыз туура эмес. Неренде ал өзү баштапкы этапта жаңы-жаңы үйрөнүп атат. Айласыздан кээ бирки айылдарда аттестация кылганда көрүп атабыз. Андан башка адам барбы имам боло турган десеңиз, ал өтпөйт, мисалы жарабайт. Жок дейт башка адам. Анда ал адамды алып кое турган болсок, ал адам ал жерде мечитте имам калбайт. Бул деген нерсе ошолунча айылдын эли ал адамга муктаж болуп турган эл бир учурда токтоп калат дегендик. Ошон үчүн айласыздан кээ бирки учурларда мына ушул кайра бир сыйра курстан өткөн, кайра окугун деп анын өзүнө берилип аткан жагы болуп атат. Анан медреселер маселесинде дагы албетте университетте, мисалы үчүн биздин университеттин ушул күнгө чейинки бүтүрүүчүлөрүнөн эми атак туура чубак ажыкелер ушулар баары бүтүрдү чындыгында, биздин бүтүрүүчүлөр ушулар. Аким Эргеш болобу жана башка ажыкелерибиздин баары бизди окуп бүтүргөн. Бирок маселе мындан кийинки диний элитанын түзүмүн, курамын түзө тургандай кээ бирки чоң чоң мамлекеттерде, ислам мамлекеттериндегидей деңгээлде болуп атабы десек, ага чындыгында келип биз шарт түзүшүбүз керек да. Алар мисалы үчүн ошо дипломированный деп коет. Маселени бир тараптуу эле баягы дүйнөлүк көз караш менен диний адам кандай болуш керек деген нерсенин терезеден карабастан, мен ойлойм диний терезенин өзүнөн да караганда ушул адам, ушул диний аалым же ушул таксыр дамыла мисалы үчүн канчалык деңгээлде дин илимдерин билет дегенге караганда, албетте чын илимдерин билген илимдүүлөр көп эле. Бирок маселе бүгүнкү коомдун талабына ылайык шайкеш алып кетүү жолдорун балким жакшы
өздөштүрө албай жатат. Кээбирлери жанагындай диплом маселесинде жакшы бир нукка түшө албай жатат, себеби ага жете албай жатат. Мүмкүнчүлүктөрү болбой жатат. Бир четинен биз мисалы үчүн жетекчи кызматкерлерди карасаңыз, казылар эмелер 2 дипломго ээ болуш керек. Светтик окууну айласыздан кээбирлери 20,000, 30,000 сом акча төлөп окуп атат, тыштан окуу болсо дагычы. Светтик окууну кимиси селхоздо окуп атат, кимиси билбем да филологияда, укукта, башкада окуп атат. Айласыздан менен да ал мыйзам ошондой болот мамлекеттин талабы депчи. Ошон үчүн маселени эки жактан тең мындай карай турган болсок, албетте көйгөй бар. Диний кызматкерлердин арасында жетишпегендик, илимий жактан жетишпегендик бардыр. Бирок ошол эле учурда коюлуп аткан процесс жана бизге анын талаптардын аткарылышында бир канча жыл талап кылынабы деген ой келип жатат. Эмнеге жеңилдетүү? Кээ бир учурларда бир аз шарт түзүп берүү, мисалы үчүн ошол Арабай университети дипломдорду мисалы 27-30 миң сомдон контрагт алып окутпай эле, балким бекер окутуп баштапкы бир этапта бир канча кызматкерлерди чыгарып алса, магистр кылып, доктор кылып чыгарып алса, дагы кийинкисинде кылса жакшы болобу эле деген мамлекеттик программа иштейби? Ошол маселеде балким мен жеке пикирим албетте жакшы болобу эле деген маселе. Бул жерде медреселерди кыргызча ашып алышкан да. Ачып коёюнча анан ар жагын көрөм дейт, анан бир араб убада берет, макул мен жардам берейин дейт, ал деле колунан келбей калып башка нерсе болуп калат, иши кылып ачып койду, балдарды алып койду, балдарга кыйын. Экинчиден медреселердин мына азыркы современный эмеге алып келиш керек. Балдар жерде отуруп сабак окуп атышат. Бул дагы балдардын өзүнүн физиологиялык өсүшү өнүгүшүнө дагы мындай таасирин берет. Кээ бир медреселер бар, шарттары жакшы, бүт эмелери бар, даже ат мингизип башка эмелерди спорт менен заниматься этерген медреселер бар. Анан ошолордун деңгээлине тартып акырындык менен анан тиги калган мындайдын баарын жаап салганга болбойт. Жанагы стандартка койгондо эле анан медреселер өзү эле жабыла баштайт. Кой мен башка жумуш кылайын, бул менин колуман келбейт экен деп эле. Анан эми жыйынтыктай турган болсок, мына сиздер бүгүн көп маселелерди айтып атасыздар. Биринчи ушул жанагы медреселерде окутуп аткан окуу программасы өзгөрүш керек экен. Экинчиси жана ушул билим берип аткан ушул мугалимдер дагы мыкты деңгээлде билим бериш керек экен, билими да жогору болуш керек экен. Китеп жана башка маселелер муктаждыгы бар экен, анын баары чечилиши керек экен. Эми маселелер көп экен да. Анан эми канткенде сиздер айтып аткандай ушул медреселер замандын талабына да жооп бергидей. Ошол эле учурда баягы балким саны азайганда ошондой бир мыкты медресе болуп ала алышабы, же болбосо кайсы башка дагы маселелерин чечкенде ошондой бир чындап эле баягы эми уят болбой тургудай бир медресе идеалдуу медреселер боло алат да. Медреселерге эмне үчүн көңүл бурушубуз керек? Биринчиден билимдүү молдо, билимдүү адам өзү имам болбосо деле жакшы билимдүү адам, имандуу адам болуп чыгат. Жана тегерегине таасирин берет. Мына мусулман адам ушундай болуш керек экен деп калгандары өзүнүн өзү ошондон таасирлерин үлгү алат. Молдо бирди айтып башканы кылса ислам жаманат болот, молдо жаман экен дебейт. Ислам дини ушундай нерсе болот турабы деп коет да. Мусулман адамды көргөн киши үлгү алгандай болуш керек. Мына ушул мыкты адам экен, ушундай жүрүш керек экен, жүрүш турушу жакшы экен, кийими таза экен деп. Рахмат айта алам да келип бергениңиздер үчүн. Ийгилик каалайм ишиңиздерге. Ырасчылык билдирем.